Өлкөдө бүгүнтөн тарта бардык диний мекемелер эшигин ачты. Талапка ылайык мечитке келген жарандар үйүнөн дары алып, өздүк жай намазына намаз окуу сунуш берилген. Ал эми Ош шаарындагы 78 мечит санитардык эрежелерди так сактап, жарандардын ден соолугу тыкыр көзөмөлдө. Бүгүн таңертең каланын мечиттеринде 78 күндөн кийинки алгачкы намаз окулду. Анда социалдык аралык сакталып, жарандар мечиттерди көп убакыт калуусуна чектөө коюлган. Илдеттин жайылып кетпешинен улам имамдарга атайын түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, санитардык норманын тыкыр сакталышы көзөмөлгө алынары белгиленген. Мындан улам штабтын талаптарына ылайык мечиттин кире беришине хлор суу себилген чыптама коюлуп, беткапсыз кирүүгө тыюу салынган. Ар бир жарандын дене табы текшерилип, өздүк жай намаздарын алып келүү имам тарабынан эскертилүү. Мешиттин ичинен көрө сырты боло турган болсо сыртында окуп турганы жакшы деп. Ошондуктан 1,5 метр аралыкта сыртта намаз бүгүн Баамдат намаз ушундай окулду. Айрыкча Баамдат намаз менен керек болсо пеши намаздар деле сүннөттү көбүнчө үйдөн окуп келгиле деген. Ал дегени дааратты үйүңөрдөн алып келле деген сөз. Анан негизги шарт жума күнү адам көп болот. Адам көп болгону менен баары бул жабылып тургандан көрө адамдар деле жамаат деле баары ушул нерсеге макул да. Жума окулбай деле жүрүшпөдү. Тезирээк адамдарды кетиргенге. Биз мисалы үчүн маселе айтып чозуп турбастан же дубаларды кылып мындай чозуп турбастан тез-тез эле келип тезирээк кетиргенге ушул эки нерсе каралды. Шаарда жалпысынан 78 мечит бар. Бардыгы медициналык каражат менен камсыздалып, айрым дин кызматкерлеринин саламаттыгы кароодон толук өткөрүлгөн. Кирип чыккан жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, эрежелерди сактоо эскертилүүдө. Мүмкүнчүлүккө жараша намаз эшикте окуулары белгиленген. Ал эми жума намазы 40 ири мечитте окулат. 22 марттан тарта өлкөдөгү мечиттерде намаз, жума намаз окууга жана жамаат болуп чогулууга чектөө коюлган болчу. Мечитке кирүү эрежеси боюнча ошол жерде дезинфекция кылынып, ошонун катарында текшерүү тепловизор менен ар бир жамаатты текшерип, андан кийин антисептик колдонуп жана жамааттын ара арасын ачып ушундай тартипте намаздар окулуп жатат. Бирок биз Ош шаардык казыяты жалпы имамдарга чогулуш куруп ушул талаптарды койдук. Буюрса биздин мечитке сырттан келген адам имандуу жана адептүү, акылактуу оңолууга чакыра турган жер. Буюрса бул иш чараны дагы иншаалла биз татынакай аткарууга аракет кылабыз. Өлкөдөгү ички каттамдар ишке кирди. Пандемиядан кийинки алгачкы каттамда 208 жүргүнчү Бишкектен Ошко келген. Аба каттамдар март айынын соңунда толук жабылган. Эпидемиологиялык абалдын турукташып көзөмөлгө алынган соң кыймыл калыбына келүүдө. Аэропорт толугу менен дезинфекцияланып, коюлган талаптар тыкыр көзөмөлдө. Аэропорт кызматкерлери саламаттык үчүн жүргүнчүлөрдү коштоп келбөөгө чакырууда. Бишкек Ош, Ош Бишкек каттамы боюнча күнүнө бир жолу учууга уруксат берилген. Ал эми эл аралык каттамдар азырынча белгисиз. Ички каттамдар башталды. Ал болсо Бишкек, Ош Бишкек башка шаарларга каттамдар убактылуу жабык. Бул каттам болсо күнүнө бир жолу болот. Бишкектен Ошко бир, анан Оштон Бишкекке бир жолу. Коронавирус инфекциясы жайылышкан, алдын ала максатында Манас, Ош, эл аралык аэропорттордун аракеттерине жүргүнчүлөр гана кирүүгө болот. Ага улай аймактардагы бала бакча эшигин ачты. Бирок каладагы мектепке чейинки билим берүү мекемелерине тартылган кызматкерлердин ПЦР анализи чыга электигинен улам ачыла элек. Шаардагы мобилдүү топ мамлекеттик же жекеменчик түрүнө карабай санитардык даярдыктарды текшерүүдө. Жаш жеткинчектердин саламаттыгы баарына маанилүү болуш абзел. Ош шаарында жалпысынан 72 бала бакча бар. Анын 42 мамлекеттик болсо 30 жекеменчик. Аларда 17 миңден ашуун жеткинчек тарбияланат. Демек ушул бала бакча даяр боло турган болсо, анда биз ушул тарбиячыларга атайын биз дагы ошол сунуштамада бердик. Тарбиячылар, кызматкерлер өздөрү дагы анализ тапшырыш керек. Ошол мына өзүңөр билесиңер, бир 3 айга жакын чукул болуп калды. Биздин кызматкерлер да иштебей, үйдө онлайн форматта иштеп атышты. Эми ишти баштай турган болсок, ар бир жетекчиге ушундай тапшырма берилди. Бардык кызматкерлер анализ тапшырып, алардын саламаттыгы тууралуу справкасы тактамасын алгандан кийин анан аларды ишке кирүүгө уруксат беребиз.
Бала бакчага кирүүдө ар бир наристенин дене табуу текшерилип, медициналык каражаттан өтөт. Ата-энелердин кирүүсүнө уруксат берилген эмес. Каладагы Жасмина балдар бакчасы санитардык талапты толук аткарып, балдардын келүүсүн гана күтөдү. Ар бир бала бакчанын кызматкери милдеттүү түрдө медициналык кароодон өтүүсү каралган. Гарано тараптан предписание берилген. Ошол дарежелердин баары так аткарылыш керек. Ар бир келген баланы температурасын өлчөп киргизиш керек, колдорун. Еще дорожка салган биз хлорка менен ошо жерге тазалап, ата-энелер кирбейт, сырттан гана ата-энелер калат. Балдарды биз кабыл алабыз. Кетипканда да ошондой текшерип туруп чыгарабыз. Ар бир келген сотрудниктер эртең менен текшерип гана киргизебиз. Бизде медсестра иштейт. Анан кийин группаларда 15 эгер көбөйүп кетсе, ошо 10-15ден бала болот. Эми жайында бизде өзү аз эле бала болот. Илдет чектөөгө алынып, кырдаал турукташканы менен жарандар санитардык эрежеге кош көңүл мамиле кылууда. Эпидемиологиялык кырдаалдын экономикалык ишмердүүлүккө тийгизген таасирине ылайык иштелип чыккан багыттагы программа этап-этабы менен ишке кирип, аяктоо алдында. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, ОШТВ жаңылыктар.